11 апрельде өлкө аймагында жергиликтүү кеңештерге шайлоо жана жаңы конституциянын долбоору боюнча референдум өттү. Ага жалпы шайлоочулардын 30%дан ашыгы катышкандыгы маалымдалды. На нас посмотреть можно? Шайлоо алдындагы күрөш катуу жүргөн Бишкек шаардык кеңешине алдын ала жыйынтык боюнча 7% босого чектүү өткөн 6 партия. Тагыраагы Эмгек, Ак Бата, НДПК, Атажурт Кыргызстан, Ынтымак жана Биздин эл партиялары болду. Албетте акыркы учурда адат кайланып калган шайлоодон кийинки нааразычылык бул жолу да орун алды. Элеке каршы азыркы бийлик дагы мурунку бийликтин туура эмес иштерин, кадамдарын кайрадан булар да басышты. Биз күткөнбүз, тарых эстен чыкпайт, мурунку бийликтин каталарын кайталашпайт деп, бирок тилекке каршы ушундай болуп атат. Бир нече партиялардын добуш сатып алууларын, мыйзамсыз иштерин видео аркылуу, сүрөт аркылуу көрсөтүп дагы тилекке каршы ал партиялар четтеген жол. Ал эми айрым партия өкүлдөрү ачкачылыкта жарыялап, БШКнын алдына чатыр тигип, күн түн отурсак да мейли деп өз талаптарын коюшту. Өзүңүздөр биякта көргөндөй мынакей орнотулган чатырларды коргоо органдарда алып салууланы. Балдар, андай болбойт. Силер биздин укукту бузуп атасыңар. Бүгүн мына элди нааразы кылып атасыңар. Эл ансыз эле нааразы болуп атат. Мына кир шайлоо өттү. Бул шайлоо жалаң акчанын, фальсификациянын, кара пиардын шайлоосу болду. Биз таза, ачык шайлоону каалайбыз, талап кылабыз деп чыгып атканда сиздер укугубузду бузуп атасыңар. Шайлоодо утулуу ызасын сезген партиялар нааразы кептерин айтып жатканда утушка жеттик дегендердин ортосунда да талкуу жаралды. Алгачкы эле талаш мэрдик орундук болду. Интернетке видео тарап, анда экс-мэрлер Түлеев, Сурахматов жана Ишкер Салымбеков жолугушуп, мындан аркы кадамдарын талкуулап жатышкандыгы айтылды. Ал арада бул видео тууралуу үн каткан Ак Батанын лидери Нариман Түлеев окуя тууралуу өз пикирин айтты. Видео ал 7-синде тартылган видео болчу, 9-унда эмес, 7-синде. Жетисинде ошол жерде ушул баягы социальный опрос боюнча 3 партиянын баягы лидерлери чогулуп сүйлөшкөнбүз. Таза шайлоо боюнча. Таза шайлоо өткөрөлүк. Эч кандай мындай бир жаман нерсеге барбайлык деп анан биз өзүбүздүн сөзүбүзгө турдук. Биз өзүңөр көрдүңөр, бир мындай тиктен да бир мындай бир да иш кооз колгон жок, бир эчтеке эмес, биз таптаза иштеп, таптаза шайлоого чыктык. Бирок тилекке каршы ушу жерден башка партиялардан мына бүгүн көрүп атасыңар, ошол социалдык эле тармакта чыгып атат, ошол эле жанагыраки алдына турган шайлоого ошол жерден да ызычу чыгып атат. Тилекке каршы ошондой болуп калды. 25 партия атсалышкан 45 мандаттын ээлери азырынча күмөндүү. Дегеним Бишкек шаардык кеңешке өткөн партиялардын көбү баштапкы тизмесин өзгөртүп, талапкерлердин добуш алганына, капчыгына жараша мандат бөлүштүрүлөрү айтылды. Бирок айрымдар шайлоодо жеңишке жеткендердин себеби башкача деп эсептейт. Анан уткан партиялар сөзсүз бирөөсү айтпайт да мен сатып алдым деп. Кимге айтат эле? Байларды коркосуңар, мен айтып атырмын. Салымбеков, Түлеев, кедей алар. Байлар. Что же непонятно? Сурахматов, не кедейби? Бай. Начальник штабы. Ушунда мен партиямда начальник штабы Сурахматов болсо, мен деле 7-8 миңге жетпекмин да. Түшүнүктүү да. Кеп анда эмес. Мен башка нерседен өкүнгөнүм. Бул шайлоо өттү деп коелу. Кандай сот болсо да, чыр болсо да өттү да. Бирок эгерде 15 строительный компаниянын ээлери шаардык депутаттыкка өтүп аткан болсо, менимче биринчи класстагы бала түшүнөт эмне максат менен өтөт. Борбордук шайлоо комиссиясынын мурдагы мүчөсү юрист Адыр Абдрахматова шайлоо мыйзамдарына ылайык талапкер өзү макул болгон учурда гана тизмени алмаштырууга болот дейт. 51-чи беренеде каралган. Муну парламенттеги олигарх депутаттар атайы киргизген. Талапкерлердин макулдугу менен тизмеден жылдырууга партиянын укугу бар. Мен муну элди алдоо деп айтам. Элге аты чыккан колдоого ээ болгондорду алдыга чыгарып, кийин аларды капчуктуулар сүйлөшүп алып, артка жылдырышат. Мага 3 күндөн бери ушул тууралуу аймактарда аялдар, жаштар көп чалып жатышат. Мындай көрүнүш болбош үчүн ошол шайлоого бараткан аялдар, жаштар алардын шартына башында макул болбошу керек.
Вице-спикер Айда Касмалиева шайлоодон кийинки мандат талашууда кысымга айрыкча аялдар кабыл тургандыгын кошумчалайт. Анын айтымында аял талапкерлердин укуктары айрым учурларда каралбай калат. Будут попытки, конечно, выкинуть женщин из списков по ее личному заявлению, через давление, через будут договариваться, может быть, деньги будут предлагать, да. Но во всяком случае это все давление. Давление на женщину. А в местных кенешах тоже я обзвонила несколько участков, знакомых. Там тоже все хорошо, все прошло, но есть так, бурлят такие разговоры, когда будем судиться, вы взяли мало голосов, вы заняли наши места, давайте отказывайтесь. Да, но... Ал эми шайлоодо алдыга чыккан партиянын мүчөсү Илим Карыпбеков ар бир партия өз тизмесин түзүүдө абройлуу адамдарды кошууга аракет кыларын билдирди. Биздин катарыбызга мурда эле ошо эки округтарда иштеп жүргөн өзүнүн аброю бар адамдарды чогуттук. Өзүнүн аброю бар. Булар шайлоодон мурун эле ошо эки жергиликтүү эл менен иштешип, алардын көйгөйлөрүн чечип, ошол эле пандемияда, ошол эле башка кыйынчылык учурларда гум помощ, благотворительность кылып, мээримдүүлүк кылып жүрүп, жанын тартып, ошол жерде аброю бар адамдар чогултуп келгенбиз да. Ошентип добуш топтогонбуз. Деген менен учурда кайсы партия канча мандат алары белгилүү болгону менен алар депутат болчулардын тизмесин ачыкка чыгара элек. Айрым партия өкүлдөрү шайлоо күрөшү бүтүп, партия ичиндеги пикир келишпестиктер, интригалар болуп жаткандыгын тымызын сөз кылышууда. Ал эми депутат Марлен Маматалиевдин айтымында бул жергиликтүү кеңештерге шайлоо келерки парламенттик шайлоого сабак болуусу керек. Шайлоо өткөндөн кийин гана өткөн күндөн кийин деле айрым партияларды бардыгы болбосо дагы, ушул шайлоону жокко чыгарбаса дагы, бирок айрым партиялардын бирөө болот, билбейм канча болот, ошолордун партияларын толук алып коюш керек да. Ошондо эртең аң сезим партияларда пайда болот. Демек мен эгер ушундай дагы барып мындай узулдарга бара турган болсом, эртең шайлоо бүткөндөн кийин деле мен алып коюшум мүмкүн экен деп бир жагы. Экинчи жагы эл жактан дагы көрдүңөрбү, кандай болбосун сиз биз ушинтип шайлап башка мыйзамдарды буза турган болсок дагы мынтип алып коет экен деген бир нерсени айтып кетет элем да. Жана ушуну эгерде кылса анда жакшы болот эле. Ошодон сырткары кандидаттарды мейли ичинде партияларды толугу менен тийбесе дагы, бирок ошонун арасында ошондойго аралашкан кандидаттарды дагы четтетип коюш керек да. Ошондо кичине болсо дагы биз алдыга жылап элек деген үмүт бар. Шайлоо жыйынтыгын жокко чыгаруу талабы токтой элек. Айрым утулган партиялар кол топтоп шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаруу аракетин көрүшүүдө. Ал арада БШК бир нече аймактык тилкелердеги добуш берүүлөрдү жокко чыгарды. Ал эми расмий жыйынтык жакынкы 20 күндүн аралыгында болмокчу.